Урматтуу айдоочулар, баягы ТикТоктон көргөн шумдуктуу домкрат бизге да келди. Автосервис Жоомартта ушундай электрический домкрат баардык комплекти менен бизге келди. Анда эмесе, видеону көрүп туруңуздар. Аябай таң калыштуу домкрат экен. Три в одном: гайковерту, насосу, кыскасы, баардыгы ичинде экен. Иштетип көрөлү анда эмесе домкратты. Муну караңыздар, муну кадимки эле прикурительге саясыздар, машинанын прикурителине саясыздар. Өзүндө провод узун. Муну бассаңыздар эле, бул өзү көтөрө берет экен. Караңыздар, мына, кайра муну басып койсоңуздар эле, кайра түшүп баштайт экен. Андан да кызыгы, караңыздар, бул капталдын өзүнүн насос шлангасы менен мына бырап турат, караңыздар. Будан мондай да насадкалары бар экен. Мынакей, көлгө барып калсаңыздар, көлдүн сезону азыр, баллондорду үйлөгөнгө жана ошондой эле муну караңыздар, топторду үйлөгөнгө баардык игла комплектиси менен. Муну караңыздар, гайковертун кайра ушуга саласыздар, суруп туруп эле. Бул менен баягы баллонду бырап, күчкө салып кыйналыштын кереги жок. Бул өзү айлана берет. Мынакей, чечкенде, быраганда ушуну эле кылып коесуздар. Комплектисинде, мынакей, прикурительге сайса да болот. Ошондой эле, эгер прикуритель иштебегендерге, мондай аккумуляторго дагы туташтырып иштете турган мондай да өзүнүн насадкасы бар экен. Комплектисинде перчаткасы, эки головкасы, могул жерде мондай балкасы менен чемоданды комплектисин алып койсоңуздар, аябай керектүү буюм экен. Белекке берсеңиздер да болот жолдошуңуздарга, досторуңуздарга. Буну белекке алган айдоочу, менин оюмча, аябай кубанса керек. Канча турат ушул эми? 7,5 миң. 7,5 миң сом турат. Кыргызстан боюнча жеткирүү бар. Төмөндөгү номерге чалсаңыздар, курьер аркылуу салып жиберебиз. Авто запчасть Жоомарт аксессуар бөлүгүндө мындан да башка көптөгөн ТикТоктон көргөн өзгөчө бир товарлар келип атат. Келип да көрүп, соода алып кетсеңиздер болот. Могу товарды караңыздар. Кадимки эле шуруповерттин батарейкасындай эле мондай чалгы келиптир да. Бул жак стройматериалда болуп баратканбы, эмне эле жанагы. Караңыздар, эй, эмне деген заманда жашап атабыз. Заряддап коесуздар, баягы чоң кылып бензин менен жүргөн, электро менен, ток менен жүргөн ушундай чалгыларды убары болбостон, акырын бир үйгө, огородко чөптөрдү чаап салганга сонун оокат экен, туугандар. Канча сом турат ушул? Мына, запас батарейкасы менен, комплектисинде өзүнүн заряддагычтары менен жеп жеңил. Мынакей, кичинекей балага берип койсоңуздар деле чаба берет экен. 4000 сом болгону, туугандар. Муну да эгер кызыксаңыздар, доставка кылып, баардык региондорго салып жибере алабыз.